НТС канал Нефринде жаңылықтар студияда Нуркамал Тұрсынбекова саламатсыздар ба. Якутияда иммигранттардың іштешіне қарата кіргізіліп жатқан шектеулер қырғызстандықтарға тиешесі жоқ. Бұл туралы Қырғызстандың Россиядағы елшілігіне мәлімдеді. Кеше Саха Республикасының басшысы Айсен Николаевтың биылғы жылдан тарта мигранттардың іштеуісіне тыю салған тармақтардың тізмесін кеңейткен бұйрығы шыққан. Ағалайық патентін негізінде еңбектенген шет өлкөлік жарандарға азық түлік, су, сұндық, кейін кече өндірішінде білім беру жена саламаттық сақтау тармағында іштеуге болбойды. Ошондой эле алар шаарларда жана шаар айланасында коомдук транспорт, такси жана жүк ташуучу унааны айдай алышпайт. Жалпысынан мигранттарга 33 тармакта иштөөгө тыюу салынды. Бирок элчиликтен билдиришкендей, Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигинин мүчөсү болгондуктан биздин мекендештерге карата жаңы киргизилген тартип иштебейт. Документте патент менен иштеген чет өлкөлүктөр тууралуу айтылып жатканы кабарланды. Ал эми кыргызстандыктар 4 жылдан бери патент менен иштөөдөн бошотулган. Россиянын президенти Владимир Путин кече мамлекеттик визитин алкагында Сооронбай Жээнбеков менен бирге Чыңгыз Айтматов атындагы үй-музейге барды. Эки өлкө лидери жазуучунун үй-бүлөсү менен маектешти. Чыңгыз Айтматовдун уулу Элдар Айтматов аларга музей жөнүндө атасынын өмүр жолу жана чыгармачылыгы тууралуу айтып берди. Сооронбай Жээнбеков жана Владимир Путин үй-музейде андагы экспонаттарды көрүп чыгышты. Ошондой эле эстелик жазуулар китебине өз каалоолорун жазышты. Андан соң президенттер Бишкектеги жеңиш аянтындагы түбөлүк отко гүлчамбар коюп, улуу атамекендик согушта курман болгон баатырларды эскеришти. Нарын каскадындагы ГЭС 100 миллион долларга жаңыланмай болду. Анын кубаттылыгы 180 мегаватттан 216 мегаватка чейин көбөйөт. Азия өнүктүрүү банкынын Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнөн билдиришкендей, үч коргон ГЭСин модернизациялоо үчүн 100 миллион доллар бөлүнөт. Аталган гидроэлектрстанция 1962 жылы колдонууга берилип, андан бери модернизацияланган эмес. Эми аталган ГЭСтин платинасы болоттон жасалган гидротехникалык курулуштар менен бекемделип, чогулуп калган калдыктар тазаланат. Бул өз кезегинде ГЭСтин гидромеханикалык жабдууларынын туура иштөөсүн камсыздайт. Алынган маалыматтар боюнча Азия өнүктүрүү банкы берип жаткан финансылык жардамдын 60 миллион доллары насыя, 40 миллион доллары грант түрүндө болот. Ысык көлдөгү таш булак уран кенинин тегерегинде кайрадан талаш тартыш жаралды. Балыкчы шаарында өткөн жыйында жергиликтүү тургундар менен өкмөт өкүлдөрү таш булак уран кенинин казуу жана чалгындоо иштерин жүргүзүү боюнча бир пикирге келе алышкан жок. Аталган маселе боюнча мекемелер аралык комиссиянын жүргүзгөн ишинин жыйынтыгы кечээ жарыяланып, урандын элге канчалык пайдасы жана зыяны бар экени айтылды. Көлдүктөр урандын ачылышына каршы экенин, аны иштетпөө үчүн аягына чейин турарын билдиришти. Комиссия мүчөлөрү болсо чалгындоо бул казып алуу эмес, аныктоо экенин айтып жатышты. Бирок ортодо түшүнбөстүк жаралды. Ошого келели, ошону азыр казыр угуп коюш. Эми керек жок болсо да чыгып кетип мен ошол суроону берейин. Кичине бир премьер-министрди ичиңизге алып туруп турсаңыз. Микрофон бар уже. Чыгып кетип деген сөздү билесиз. Чыгып бара аласыз өзүңүз. Чыгып деген жерим жок сиз. Отуруңуз. Чыгып дедим, чыгып дедим. Дали петич. Эми мындай болот. Айтканды укпай атпайсыңар микрофон. Бишкекте МРЭК цехинен чыккан өрт 4 саатка созулуп, түнкү саат 12:00 чамасында толугу менен өчүрүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Ордо калаанын Матросов көчөсүндөгү МРЭК цех күйүп жатканы тууралуу маалымат кечки саат 7:00 түшкөн. Өрт чыккан жерде 4 бригада иштеди. Азыркы тапта кырсыктын келип чыгуу себептери такталууда. Ошондой эле тилсиз жоодон улам МРЭК цехинин ээси канча материалдык чыгымга учураганы эсептелип жатат.
Кече катуу жааган жаандан улам Бишкек шаарынын Жаш гвардия бульварынан Лев Толстой көчөсүнө чыга бериштеги көпүрөнүн алдына суу толуп айдоочулардын жолдо жүрүүсү кыйындады. Интернетте жарыяланган видео тасмада көрүнүп тургандай көпүрөнүн алдына суу толуп калгандыктан машиналардын дөңгөлөгүн көрүп калган. Мындан улам аталган жолдо кыймыл жайлап унаалардын тыгыны жаралган. Ал тургай бир нече айдоочу машинасынын номурун жоготуп издеп жүргөнүн көрүүгө болот. Бул окуядан көп өтпөй эле муниципалитет кызматкерлери суу ташуучу унаа менен сууну сордуруп ташый баштаган. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.